сыналгыга кетирген 1 саат адамдын жашоосун 22 мүнөткө кыскартат. Австралияда 25 жаштагы 100 миң адамдын арасында өткөрүлгөн жаңы изилдөө далилдеди. Күн сайын сыналгыны 6 саат тиктеп отургандар сыналгы көрбөгөндөргө караганда 5 жылга жашоосун кыскартышат. Жыйынтыгы шексиз. Сыналгыны ашыкча убакыт бою көрүү тамеки чегүүгө же ашык салмакка окшоп ден соолукка зыян келтирет. Бул чындык, бирок үмүт да бар. Өмүрүм узак болсун десеңиз, жөн эле кнопканы басып коюңуз. Бул кнопка пульттун кнопкасы. Чындыгында пассивдүү эс алуудан тышкары башка эс алуунун пайдалуу түрлөрү көп. Мисалы, кызыктуу физикалык көнүгүүлөр же үй бүлө менен убакыт өткөрүү. Убакытты чойбоңуз, сыналгыны өчүрүп, көп бактылуу жана дени сак жашаңыз.